Акылбек Усенбекович, сиз Министрлер кабинетинин төрагасы катары ишкерлер менен эле инвесторлорду коргоо менен чектелбестен, биздин аз камсыз болгон үй бүлөлөргө дагы көңүл бурушуңуз керек. Анткени азыр баары кымбат, кымбаттап кетти товарлардын баары. Бизде болсо жакыр жашаган жана жөлөк пул алып жашаган 110 518 жакыр үй бүлө бар. Биз буларга колубуздан келишинче мамлекет тараптан жардам беришибиз керек. Анткени эң кыйын абалда турган ушул үй бүлөлөр бар, 110 518 үй бүлө. Ар бир үй бүлөдө бештен болгондо да 500 000 адам деп койсок болот мунун баарын. Ошондуктан мен сизге азыр тапшырма берсем, бир ай бар экен, январга чейин, 1-январдан баштап ушулардын 110 518дин, министр энергетика менен социалдык министр барбы, такталганбы булардын даректери, аты жөндөрү баардыгы так барбы силерде? Так бар э? Жөлөк пул алып аткандар билесиздер. Сиздерде учету барбы, энергетиктер? Бири бириңер менен билесиңер э кайсыл үй бүлөлөр экенин. Ушул үй бүлөлөргө 1-январдан баштап биринчи электр энергиядан жардам берели. Где-то 77 тыйын да азыр, ошону 50 тыйынга түшүрүп бергиле. 1-январдан баштап 50 тыйынга түшсүн. Калган 27 тыйынын сиздер бюджеттен субсидирование кылып төлөп бересиздер. Энергетиктер, уктуңуздар, түшүндүңүздөр э? Бир айдын ичинде дагы бир серия ревизиялап чыккыла. 31-декабрга чейин эски тариф менен аласыңар дагы, 1-январдан баштап жаңы 50 тыйындык тариф менен аласыңар ушул 110 518 үйдөн. Түшүндүңөр э? Бир айдан кийин сиздерден сурайбыз, январь айында. Отуруңуздар.